Мээрим Жуманазарова күрөш боюнча дүйнөлүк рейтингдин биринчи сабына көтөрүлдү. Кыргызстандык Түркияда өткөн эл аралык турнирде 6400 упай топтоду. Кыргызстандык чемпион Мээрим Жуманазарова Эл аралык күрөш федерациясынын версиясы боюнча дүйнөлүк рейтингде биринчи орунга көтөрүлдү. Бул тууралуу UVV сайтында айтылат. Түркияда өткөн эл аралык Ясар Догу, Вехпи Эмре жана Хамит Каплан турниринде күмүш байгеге ээ болгон кыргызстандык кыз 6400 упай топтоп, лидерликти камсыздады. Буга чейин Жуманазарова дүйнөлүк рейтингде экинчи орунда турган. Булак Веси, Чекит kg. Токторбаев Мадумаровго: «Сиздин образыңыз кой терисин жамынган карышкырдай». Парламенттин 2-марттагы жыйынында депутат Жеңишбек Токторбаев Бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровго нааразы болду. Себеби Мадумаров өткөн аптада Токторбаевдин дарегине сын айткан. «Адахан мырза өзүн бийик тутуп, өзү жөнүндө аябай бийик ойдо, бирок ал биздин катарыбыздагы депутаттардын эле бири. Мен катуу айтсам, кечирим сурайм, сиздин образыңыз кой терисин жамынган карышкырдай», — деди Жеңишбек Токторбаев. Парламент төрагасы Талантбек Мамытов башка депутаттардын атын атап, ага шек келтирүүгө болбой турганын эскертти. Эл өкүлү Исхак Масалиев кесиптештерин сабырдуулукка чакырып, парламенттин залында ар кандай сөздөр айтылаарын, мыйзам долбоорлору каралып жатканда талаш болору нормалдуу нерсе экенин эскертти. «Ыйман нуру» фракциясынын депутаты Нуржигит Кадырбеков кесиптештерин ынтымактуу болууга чакырып, башканын адебин оңдойм деп өзүнүн адебин бузуп алуудан карманууну өтүндү. Булак Марал ФМ, Чекит kg. Украина Беларуска ракеталык сокку урушу мүмкүн. Лукашенко Путинден С-400 сурады. Украина Беларуска эскертүү иретинде ракеталык сокку урушу ыктымал. Бул тууралуу Украинанын Улуттук коопсуздук жана коргоо кеңешинин катчысы Алексей Данилов Украина 24 телеканалында билдиргенин Спутник Беларусь жазды. «Биздин аскерлер өлкөдөгү болгон техника, ресурстарды пайдаланып, жок кылып жатат. Башкы командачы кандай чечим чыгарса, ошону аткарабыз», — деген Данилов. Ал арада АКШнын Коргоо министрлиги Беларусь аскерлеринин Украинага кире турганына эч кандай далил көрбөгөнүн брифингде билдирген. «Беларустун аскерлеринин Украинага кирери боюнча ырастама жок, биз эч кандай белгини көрө алган жокпуз», — деген Пентагон башчысы. Ошол эле учурда Беларустун президенти Александр Лукашенко РФ башчысы Владимир Путинден эки С-400 комплексин сураганы маалым болду. Анын бири Беларустун аймагындагы Гомель облусунда жайгашкан, экинчиси мамлекет башчынын планы боюнча Минсктин үстүнө, батыш жагына жайгашуусу керектиги айтылды. Булак Медиаплов, Чекит Азия. Зеленскийдин бункериндеги сүрөтү. Украина президенти Владимир Зеленский Киевде өзүнүн коргонуучу бункеринде иш алып барууда. Бул тууралуу CNN агенттигинин журналисти билдирди. Журналист Владимир Зеленский менен жолугушуп, андан интервью алган. Буга чейин Зеленский Украинадагы кырдаал боюнча Европа Биримдигине мүчө өлкөлөргө кайрылуу жасап, Украинага колдоо керектигин билдирген. Булак Медиа Центр, Чекит kg. Сергей Шойгу: «Украинадагы аскердик операция максатка жетмейинче улана берет». Орус армиясы Украинадагы атайын аскердик операциясын алдыга коюлган максаттар ишке ашмайынча улантат. Бул тууралуу Орусиянын коргоо министри Сергей Шойгу билдирди. Шойгу берген маалыматка караганда, операция аскердик кошундарга өзгөчө тактыктагы куралдар менен гана жүргүзүлүп жатат. Орус армиясынын Украинаны басып алуу ниети жок. Жарандардын өмүрүн жана коопсуздугун коргоо үчүн баардык чаралар көрүлөт. Шойгу ошондой эле август айында «Армия 2022» форумунун жүрүшүндө антифашисттик конгресс өтөрүн маалымдап, орус армиясынын башкы милдети Орусияны батыштан келген аскердик коркунучтан коргоо экенин кошумчалады. Булак Марал ФМ, Чекит kg. Бүгүн Украина менен Орусиянын сүйлөшүүсү уланат. 2 күн мурун беларус украин чек ара аймагында өткөн Украина менен Орусиянын делегацияларынын 5 сааттык сүйлөшүүнөн жыйынтык чыкпагандыктан, экинчи тур үчүн кайрадан жолугушуу чечими кабыл алынды. Чет элдик ЖМКнын маалыматтарына караганда, экинчи жыйын бүгүн болот. Бүгүнкү жолугушуусу беларусь польша чек арасында өтөрү белгилүү болду. Бул сүйлөшүүлөрдөгү алгачкы талаптары айтыла баштады. Украинанын талабы: баардык Россия күчтөрү чыгып кетиши керек. Украинанын президенти Зеленскийдин кеңсесинин билдирүүсүнө ылайык, Киев баардык орус аскерлерин Украинадан, анын ичинде Крымдан жана Донбасстан чыгарып кетүүнү талап кылды. Кремлдин талаптары: «Талаптар ачык айтылбайт», — деди. Кремлдин алдын ала тараткан билдирүүдө делегациялардын талаптары жана позициялары айтылбайт деп жазылган. Булак 7kg. Орусия Украинанын 1300дөн ашуун аскердик объектисин жок кылганын маалымдады. Орусиянын куралдуу күчтөрү 6 күндүк чабуулдарынын жүрүшүндө Украинанын 1325 аскердик объектисин иштен чыгарганын билдирди. Бул тууралуу Орусиянын Коргоо министрлигинин расмий өкүлү Игорь Конашенков Москвадагы атайын брифингде маалымдады. Ал мындан сырткары Украинанын 395 танк жана башка чопкутталган аскердик техникасы, 59 ракета атуучу системасы, 179 талаа артиллериясы жана минометтору жок кылынганын кабарлады. Игорь Конашенков азыркы позицияларда орус армиясы украина аскерлеринин Азов деңизине чыгуу жолун бууганын, Луганскдагы жоокерлер 61 чакырым Украинанын аймагына сүрүп киришкенин кошумчалады. Украинанын Коргоо министрлиги болсо 1-мартка карата алар Орусиянын куралдуу күчтөрүнүн 29 учагы, 29 тик учагы, 198 танкы, 846 чопкутталган транспорту, 305 автоунаасы, 74 замбиреги, бир Бук зениттик ракеталык комплекси, 77 артиллериялык системасы, 24 ракета атуучу системасы, 60 цистернасы, үч учуучу аппараты, эки аскердик кемеси, жети реактивдүү абадан коргонуу системалык каражаты жок кылынганын билдирүүдө. Украинанын Коргоо министрлиги Орусиянын армиясынын жоготуулары 1-мартка карата 5710 жоокерди түзөөрүн маалымдоодо. Бул категориянын ичинде өлгөндөр, жок кылынгандар, колго түшкөндөр, жарадарлар кошо саналат. Орусия өлгөн же жараат алган аскерлери бар экенин мойнуна алганы менен, алардын санын айта элек. Булак azattyk.org. Путин Орусиядан 10 000 доллардан көп акча алып чыгууга тыюу салды. Орусиянын президенти Владимир Путин 10 000 доллардан ашык накталай акчаны өлкөдөн алып чыгууга тыюу салды. Мындай жарлык 1-мартта Кремлдин сайтына жарыяланды. Ага ылайык, бул чектөө 2-марттан тарта күчүнө кирет. Буга чейин өлкөдөн 10 000 доллардан ашык каражат алып чыгуу үчүн декларация жараянын өтүү жетиштүү болчу. Путиндин жарлыгына ылайык, дос эмес өлкөлөрдүн жарандарына жана алар көзөмөлдөгөн түзүмдөрдө баалуу кагаздарды жана кыймылсыз мүлктү сатууга же сатып алууга да тыюу салынат. Ошондой эле аларга чет өлкөлүк инвестицияларды көзөмөлдөө боюнча өкмөттүк комиссиянын макулдугу жок рубль түрүндө кредит берилбейт. Орусия 24-февралда Украинага басып кирген. Булак azattyk.org. Түркмөн бийлиги 200дөй адамды камады. Түркмөнстандагы президенттик шайлоо 12-мартта өтөт. Бийлик кечээ 200дөй адамды камакка алган. Алардын көпчүлүгү интимдик кызмат көрсөткөндөр жана акыл эсти айныткан химиялык заттарды саткандар болуп чыкты. Облустагы бийликтер жаңы Аркадакты тосуп алуу аракетин көрүп жатышат. Көчөлөр болсо талапкерлер Сардар Бердымухамедовдун сүрөттөрү менен кооздолгон. Булак 7kg.